Баарыңыздарды кирип келген 3-март тоо күнүңүздөр менен чын дилибизден куттуктамакчыбыз. Анда эмесе баарыңыздарга ар дайым бийиктик жана ачык маанай калсын. Өлкөбүздө ар дайым тынччылык болсун. Ал желбиреген кызыл желек, атабыз эр Манастан келген белек, асмандан тийип турган жарык күндөй, ааламга акыйкаттын нурун себет, ар дайым адилеттин себесиндей, алсызга кубат берген шаңга бөлөк. Ал желбиреген кызыл желек, атабыз эр Манастан келген белек, эл ичин бузгандарга каар төгүп, эмгекти сүйгөндөргө тынчтык берем, жаркылдап келечекке байрак болуп, жеңиштен жеңиштерге алып келем. Кыргыз мамлекетинин туусу ар дайым асман тиреп желбирей берсин. Ушундай сонун каалоо тилектерди Кыргыз улуттук агрардык университетинин студенттеринин атынан кабыл алыңыздар. Анда эмесе майрамыңыздар менен чын дилибизден куттуктайм. Тулпар улуңдун тугарма.